Короче, мына флаг это не то. Болду. Давай, все. Давай. Алмаштырып кой, а? Кандай? Давай. Мына кытайга берип койдум, короче. Мынаны алмаштырып коет буюрса. Жапаров кытайлык жумушчулар тууралуу айтты. Өлкө башчы Садыр Жапаров кабар агенттигине курган маегинде кытайлык жумушчуларга байланышкан талкуулар шайлоо алдындагы провокация экенин билдирди. Ал өлкөдөгү чагымчыл топторго азырынча сыртынан көз салып турганын белгиледи. Президенттин айтымында, мыйзам бузган чет өлкөлүктөрдү бир күндө тазалап койсо болот, бирок азыр андайга муктаждык жок. Чет элдиктерди көзөмөлдөөгө мамлекеттин толук күчү жетет. Канча миллион бөлүнгөн, убагында кайсы жылы бөлүнгөн? 100 саатка жетелеп алып барып, жетелеп. Түшүндүм. Ошол боюнча, мисалы, сиздерде айыл өкмөт бар да, мен ошол менен биргеликте айтам: мага кат бериңиз. Мен каттын үстүндө иштейм да, мага бирөө кат бербесе, ал жактан чыгып сүйлөй албайсың да. Ошол сиз айтып аткан садик бүтпөй калган болсо, ошол жака канча миллион бөлүнгөн, убагында кайсы жылы бөлүнгөн, ал акча азыр каякта, эмне үчүн садик бүтпөй атат деп, мен айыл өкмөт менен, аким менен сүйлөшүп, ошону чечкенге, кудай кааласа, аракет кылам. Берген нанды дагы эптеп чайнап жей албай атат биздин могу жергиликтүү кызматкерлерибиз, айыл өкмөттөрүбүз.